Кутман күн, урматтуу лидерлер! Кандайсыздар? Бүгүн 10-январь, саат 9:30да биздин кыздар ана түнкү 10:30га чейин биздин МСН коиндун мондай карточкаларын чыгарып жатабыз. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Миллиардер чыгарып отурат. Мына, мынтип калды. Миллионер Кыргызстана. Кыргыз элиме, ар бир үйгө ушул МСН коин кирип барсын. Баарыбызга ийгилик каалайм. Кутман түн! Миллионеры. 1,5 долларды сизге жөн эле бербейбиз. Сизге вообще, сизге автоунаа жак жакка. Сиз барып көрөсүздөр, жаңысы. Бул Америкадан жаңы эле келди. 1,5 доллар, 500 долларына сиз оформление кыла аласыз өзүңүз. Калганынан май куясыз. 1000 доллар түгөнгөнчө май куясыз анча. Машинеңиз кутту болсун. Мына эми, урматтуу Талас бир туугандар, эми ойгон болсоңуздар, уят. Уят болуп калат. Айтып, офистин өзүнүн касиети бар. Сен өзүңдү сыйлап алсаңчы, мени сыйлап алсаң, Кудайды сыйлап кой, офистин өзүн сыйлап кой. Жакка чыгып, тамекиңди чегип деп чалган Бекматка. Эшикке чуркап чыгып кетишти. Анан жанагы бизде Максат деген бала бар, тамада, билесиңерби? Тамада Максат деген бала бар. Ошол ким айтты: «Э, жеке, уят эмеспи?» — деп. Уша кетти ошол Максат менен. А мен бөлүштүрдүм ажыратып. «Самир апчы», — деп, сиз эшикке чыгып кеткен, билесизби? Кафеге, ожокко барып тамак жеди. Жака кетип калып, иши эле көрбөй айтып эле. Ал уйкуп атаман эмне бар? Бегмат жакалсаң кармап, «Бегмат, Исраилдин компаниядан кетир. Бул алчы, таланчы. Алдайт, сени жейт. Сен сатып кетет сени. Бегмат, Исраилдин кетирбесең, компаниядан биз кетебиз. Элдин баарын алып кетем. Стейкингдин акчасын кайра кайтарып бер. Ал бөкендериңди. Компанияны жаап турсам», — деп өлдү. Астагфирулла, астагфирулла, астагфирулла.